Кудай материя эмес, Аллаң материя эмес, ал бир такта отурбайт, ал нур, энергия. Мына ошон үчүн кыргыз балдарына Нурдан бар, ушундай аттар. Караңызчы, Нурдан деген бала өзү жаман чыкканын көрбөдүм мен тааныйм экөөнү. Нурлан өзү кара болсо дагы, ички жан дүйнөсү ак. Нуржан деген кыздар бар. Жаның да нурдансың, таның да нурдансың. Бүгүнкү күндө Гүлжан, жан дүйнөсүң гүлдөсүн. Нурбек, Айбек, ушул адамдын баары жаман эмес, көрдүңүзбү? Ошончо энергия иштейт. Анан бүгүнкү күнү эле Али, анан Мухаммад, анан Айша апа. Ой, кайсы энергия бар сенин? Алла деп бир туткандачы, бир орус коюп алган Алла Пугачева депчи, атын коюп алган Аллаңдын. Мына ошол энергия албай, ал ыры дагы, түшүнүгү дагы, жашоосу дагы эчтекеге байланбаган, өзүнөн палая жаш кичүүгө тийип алып атпайбы. Ошон үчүн атыңарды нурдан кыла, нур койгула, энергиялуу бололу. Кем болгондо, күмөндөр айткандай, арстан кой, күмөн кылбай. Күмөндөр акем выбор убагында кимди жетектесе эле, күмөн болуп калат да. Ал өспөй эле, өзү деле өзүнө күмөн, эл деле ага күмөн.